Кечирим сурайм, чоң кишилерге бир нерсе деш кыйыныраак экен ачык. Өзү менин концертимде Бактыяр Токторов агабыз катышыш керек эле. Кечээ Бишкекте катышып эле, укам, менин ишим чыгып калды, кечирип коесуң. Ушундай кечээ ажыга барып келдим. Ажыга барып келгенден кийин мындай жалган дүйнөдө жашап атканымды сезип калдым. Энди ырдабайм деди. Мен билбей эле буй буй кыла берипмин дейт. О, көрсө, наракта жаман буй буйлатат экен дейт. Ошентет, ону билбеппин мен дейт ошого. Бирок Расул, ушул ким, Бактыяр аканын ордун баскан бир эле ушул Расул аке болуптур да. Расул акеге чалдык: «Аке, келип койбосоңуз болбойт. Эгер Расул аке, эгер Бактыяр аке келбесе, эл мени буй буйлатат», — дедим. Рахмат, бир кол чаап койсоңуздар. Расул Маматкулов. Расул ака, сиздин ырыңызга бийге түшүш опасный экен. Сиз мурун бийчилерди алып жүрчү белеңиз? Эмнеге кетип калды десе, ойлонбопмун, чачылып кетет экенсиң. Анан биздин оштуктар жакшы, жакшы. Сиз айттыңыз го жана, Ош мазада, Ошко келсем, баракалуу көтөрүп дейсиз го. Мындай сиздин голосуңузду көп эле турат экен, мен деле кичине коюп койсом болобу? Мен өзүм Ошту сүйөм да. Болду, болот, болот, шапалак менен тартып бербең. Элдин көзүнчө эмес, анаяка чыгабыз. Тынч концерт өтүп көрөлү. Анан оштуктар жакшы экен, мындай кыстырат да, кыскасы, бийлеп атсаң чыдай албайт. Сизге, мага эмес мындай. Эми азыр кокон килерсиз ырдап атып, тал чыбыктай ийилген белиңден деген жерине келгенде, сага көргөзөйүн деп неудобно болду. Жок, көргөзүп кое берсеңиз боло берет эле, ийилип кое берет элекпиз азыр. Ошондо кийинки дагы түшүп турамбы? Мен эми мындай аккордеон менен дагы. Бир Жамиля. Мен Жамиляны жакшы көрөм да. Сюрприз! Эки эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу, көбүрөөк көрүү, көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Жамиляны ырдайынбы? Мен айттым, ырдап атат. Этса, суралар боюнча. Туруп бийлеп койгулачы, ордуңардан туруп. Этса! Кол чаап турабыз. Туруп коюңузчу. Эже, келиңиз. Атса! Опа! Карагаттай көзүңдөн, ай Жамиля, балдай ширин сөзүңдөн, ай Жамиля, күндө сага келемин, ай Жамиля, о, сен карабай өтөсүң, ай Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля, о Жамиля, о Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля, о Жамиля, о Жамиля. Мен жүрөмүн көчөдө, ай Жамиля, жер сылаган чачтарың, ай Жамиля, базар ала басалы, ай Жамиля, о, балдай ширин сөзүңдөн, ай Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля, о Жамиля, о Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля, о Жамиля, о Жамиля. Чарчабадыңыздарбы? Мына жигитти колдоп коюңуздар эми. Карагаттай көзүңдөн, ай Жамиля, Балдан ширин сөзүңдөн, ай Жамиля. Күндө сага келемин, ай Жамиля, о, сен карабай өтөсүң, ай Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля, о Жамиля, о Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля, о Жамиля, эй Жамиля. Рахмат, Расул ака. Бул жагы кыздар кандай эле болду? Жакшы болду. Охо, аман сонун бакырат экенсиз, э? Голос дадил экен бирок, Расул ака. Ой, молодец, мындай голос, о, сонун голос. Бул сиздин голосуңузга о жактагы мал жөн кайтат да. Молодец, дагы бир кол чаап койсоңуздар. Расул Маматкулов, менин акем. Ой, бизге караштуу улам сизди көрбөй калды окшойт. Мантип эле келип берип кетти. Жок, сизге бериш керек эле да. Бул өзүбүздөн болот, жиндималадан күлкү айтып атпайбызбы? Күлкү каяктан? Күлкү ушул ояктан алабыз, бул жактан алабыз. Бала кезге өтө турган болсок, бала кезге өтөлү, урматтуу каттар. Биз деле бала болгонбуз, бирок биз бала болгонбуз, биздин ата энелерибиз бизди кандай десем, мен азыркы балдарга айтам да, азыркы балдарды өтө мындай этияттап чоңойтконсуздар, э, өтө мындай түшүп кетпесин, түшүп кетпесин, кара, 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 өлүң туруп коеюн, кара деп ушундай бир чаап бир нерсе менен небереңиздерби, небере болот көбүнчө. Ушу биз деле баланы этияттап мындай кара, эй, жыгылып кетпесин, эй деп ушинтип мындай сала калганга чейин. Мисалы, атабыз болсо мээси жок, бир уруп ушундай кылып. А бизди андай чоңойткон эмес. Мына мен тең апам менен апалар, аталар отурат. Бизди билбейм, эмне, арендап элек же кандай же мамлекеттин баласы беле, кандай? Азыркы балдардын акылы күчтүү. Азыркы ана мына кичинекей бала шым кийет азыр, шым кийет кичинекей. Мына ушу бирге чыккан, бир экиге эми кетип аткан баланын шымын шыпырып койсоң, а деп кийип алат. А бизди о биринчи, экинчи класска чейин шымы жок эле чоңойткон. Эсимде мен ошол. Ошондо шым жок беле, эмне беле? Шымы жок эле далдаңдатып эле, ой, коло кошулуп эсип келе, кандай, бар, аналар менен ойно, бар, бар деп эле, шымы жок эле чоң эле далдаң, далдаң, далдаң этип кирип кетип эле. Айшенең ана, эй, мына сенин балаңбы? Ой, мына чоңоюп калган турбайбы, чоң балаңбы? Ой, мына десе, эй, чечесинен, чечесинен деп эле мынтип эле. Эй, тобо кылды. Мен ошол айшенелеримди көрсөң уялам азыр. Чын. Азыркы балдардын акылы дагы күчтүү. Баардык нерсеге акылы жетет. Бизди билбейм, караңгычылык кылып эле чоңойтуп койгонсуңар да. Мисалы, азыр, эй, калба, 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 түшүп кетпесин деп. Биз бир жерден тараак этип түшүп кетсе, элиңе тырып калайын, эй, деп кайра желкебизден мындан тудак катып отургузуп, элиң туруп, былжырап эле жүрө берет экенсиң нары бери эле. Карма деп наркага карматып коет. Баягы түшүп калган жаның көгөрүп отуруп каласың, ыйлай албай же күлө албай. Акыл караңыздар. Эй, күндүн ысыгы 45 градус, күндүн ысыгы 45 градус, июнь, июлдарда, түнү шайтан келип атат, шайтан келип атат, жат деп көрпөнү жаап эле мындай кылып эле. Болду, ошол эртең ачат эле да. Биз дагы лох келдик да, эй, шайтан келет турбайбы? Өлүп калсак эмне болот? Ошонун ичинде. Саар ачасың, шайтан кеттиби? И өлүң туруп калайын, сен бар белең деп сарап. Ой. Азыркы балдар ого, в общем ишенбейт, а? Азыркы балдарга шайтан келип атат десең, кана дейт, кана. Шайтанам, азыр келем деп мындай. Бир кандай десем, ушинтип эле чоңойтуп койгонсуң. Анан илгери мен кийин ойлоп калдым, эмнеге ушундай чоңойтуп койгон? Себеби көрсө, илгери апаларыбыз жок дегенде 7, алды 15 төрөгөн экен да. Ошондо биринчисине көңүл буруп, экинчисине көңүл буруп, үчүнчүсү, баягы Ильяз ака айткандай, ошентип баягы балага деген мээрим бөлүнүп кетет экен да. Балага деген мээрим бөлүнүп кетип, эне бечара тияка, о, эң акыркы бала ояка урунуп, бияка урунуп эле чоңоюп калган. О, эч кимдин мээримин көргөн эмес. Мынтип эле жалдырап эле, мынтип эле караса эле 11ди бүтүп калган. Ким атасы, ким апасы билбейт. Туруп туруп үйлөнүп алат, ошентип эле калып кетет. Себеби эмнеге? Эненин сүтүн эмген бала эне деп жашайт экен. А малдын сүтүн эмген бала мал эле болот экен башка. Ошон үчүн азыркы балдар караңыздар кандай десем да күчтүү, акылдуу, баардыгына акылы жетет. Телефон берип койсоң азыркы балдарга пачагыны чыгарып, чукуп колуңа карматып коет. Мә. Мен келиндерди да көрдүм. Жаш-жаш келиндер, балдар ушу жөрмөлөп калган экен, концерт коюп көрүп калдым. Эй, телефонго ушунча берилип кетиптир. Телефон менен видеозвонок менен сүйлөшүп, деп сүйлөшүп отуруп, баласы бечара ач калып, өзү ушундайынан жөрмөлөп келип, ачып, эмип, жаап кетти. О сезген жок. Отурат ушак менен кубалашып. Андай болбойт. Караш керек, телефонго көп берилбеш керек. Телефон, мына азыр ушундай чуркап жүргөн балдарыңар бар, мисалы азыр жаш үйлөнгөндөргө айтам. Эй, түнү жатканда балаңардан телефонуңарды этият кылгыла. Өчүрүп, полетко тыгып, мындай подушканын түбүнө коюп жаткыла. Бала бул көргөнүн кылат. Жаман бул уктаганда түнү туруп алып, видеого тартып, YouTube'га жүктөп койсо, отурасыңар 1 миллион просмотр болуп. Ошон үчүн мына балдар үчүн бир кол чаап коюңуздар. Рахмат. Эмне бала тууралуу сүйлөп калдым, себеп дегенде мен ушул мындай сөз бар го, төрөгөндүкү эмес, баккандыкы деп коет го. Мен себеби апам төрөгөндөн кийин 3 айдан кийин сүтү качып кеткен, андан кийин эле энеме берген, чоң энем. Мен ошо кемпирдин баласымын, ошо кемпирдин колунда чоңойгонмун, ошол энем мени артист кылган дегендей. Менин энем мына былтыры бул дүйнөдөн өттү, 102ге чыгып өттү. 102. Айтат го, калган өмүрүн неберелери жашасын, балдары жашасын, кыздары жашасын дейт го. Мен энем эч кимге бербей өзү жашап өтүп кетти. Бербеди ушундай. Өзү эле жашады, кетти ушу. Ушундай болду да. Жакшы. Себеп дегенде биз куудул болгондон кийин мындай баягы бир жерде өлүм болсо, бир жерде той деген ушундай бир күлкү пайда боло берет экен. Мен мисалы ошол энем өткөндө бир күлкү пайда болду. Биз аялдарды сыйлайбыз, албетте, бирок аялдар актриса экен. Аялдар куудул экен. Мен куудул деп өзүмү кандай десем, мындай сезип жүрө берипмин да. Жок, аялдар куудул экен. Энемдин 4 кызы бар, 4 кызы ошол энем өткөндө бир күлкү пайда болду. Мындай көк-мөк кылып кийгизип отургузуп коюптур боз үйдүн ичине. Көк-мөк. Алыстан кыз бирак тобун көрүндү кыздарына окшоп. Ыйлаганда, охо, жаман ыйлайт экенсиздер, а? Кошуп, көркөмдөп, ии деп күйү. Ушундай эми кыз бала көбүрөөк күйөт, албетте. Сонун болот экен, мага жакты. Бирок бир жери мындай ыйлап атып сүйлөй берген жериңер жакпа, мындай. Таң калдым да мындай. Сүйлөй берет. Папыты сүйлөп кетет экенсиңер да. Мага жаман жакты да. Кир, кир, кир дедим, эң кичине небереси мунун киши келатат, киши келатат десе, сонун ырдап атышат. Ой, киздин көркү оймоду, кишинин көркү мойлоду, алтындай болгон апам жок, айланайын кыйналдым. Гүлбан себетин ачкылачы, эмне алып келдир? Ой. Алтындай болгон апам ой, каралдым апам ой, кайра келбей апам ой, балаң шымы жокко жерде жаткыла ой. Эң чоң эжем ыйлай бер, ичим тырышып калды дейт. 5тен бери ыйлай, бирөө келип замен болуп турса болот эле. Эң кызыгы мынтет, сеники келип атат, каттыгыраак дейт. Түшүнбөй калдым мен ошол жерге. Эң кызыгы, мындан дагы кызыгы, биздин үйгө ошол күнү жаңы келин болуп келген. Ол келин энеми дагы тааныбайт. Мени дагы эч ким тааныбайт, ого баары бир жаңы келин келген, ону болбой эле заменге коюп коюптур эжем. Сен дагы ыйлап туруп, биз аяка барып келели, бир нерсе жеп келели. Мен кантип ыйлайм десем, мына паракка жазып койдум, ыйла былжырабай. Киши келатат, киши келатат деди эле, эжем оякта болуп калды, баягы келин жаш да эми. Баягы мындай патыр путурда баягы продуктанын кагазын кармап алыптыр. Бакыр, бакыр, киши келатат деди эле, ол дагы шарп турду дагы, 2 килограмм картошка, 3 кило пияз да, онусу баштады. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, туугандар.